Рас-рас. Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Ар бир айдын 6-сында көрсөтүүсүнөн кайрадан сиздер менен жолугушуп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн өзүңүздөр газеталардан окуп жүргөндөй, радиолордон угуп атканда Бенс автобес лотосун ойногула, уткула. Бүгүн мына ошондон утуп алган утуучу кишибиз дагы бул жерге келип калган экен. Мына ошо менен сиздерди күбө кылабыз. Мына келатат. Астынан тарт. Аркасын исторический момент кана, биягынан тарт. Не? Ва-ва-ва-ва-ва. Э. Азамат. Кана. Бияка келе берин, бияка. Бияка келе бер, бияка келе. Эй. Ой, бияка. Кана. Бир жерге. О, и. Ошондайдан акырынан отуруп алып, муну ким э? Оператор. Тартат да сени. Не кылат? Сени тартат. Муну тешиги жаман чоң муну. Түрөм. Салам алейкум, салам алейкум. Учурашалы. Кандай брат? Эй. Акын, Кудай. Акын, ну. Иштер. Жакшы. Атың ким? Атым Тынар. Тынар, а? Молодец. Тынар, сен уктуң да, таанысың да тиги. Өмүрү тааныбайм муну. Жок, сага айттым. Жаман өңү жаман күнү экен айнан. Сага айттым. Айында Тайыр деген тоогур бар, өз экенсиң ба? Кое тур, эмне кыласың? Бул жагы сага ролик жөнүндө айттыбы дейм. Айылдын бардыгын айтат мени. Бүт айтат, кече аамдар да айтты. А, болду, түшүндүң да кыскасы. Мына кыласың, эми бери кара. Буякта камераны карайсың, камераны карайсың дагы биринчи мында кыласың. Мен мотор дегенде сен кичине эми туулганыңды айтып кой, э? Каярдан туулдуң кичине бир аз айтып тааныштырып туруп, анан үйүңдөн чыгып келип, базарга келип, лото сатып алган утканыңды айтып беришиң керек. Түшүндүңбү? Кыскасы. Мага айтып беремби? И, ошону карап айтасың, тетиги. Тунара айта берем. О, и, тетишти карап айтасың. Буякта карап айта берем, маңдайым өтүп атасың, айтып коем. А, мейли, иши кылып айта бересиң, түшүндүңбү? Аласы калам да буякта карап атам, деп койгондо. А, мейли. Мен айтыш керек болуп калат. А, хорошо. Риск кылган болуп калат. Мейли. Мен иши кылып, мен мотор дегенде сен баштайсың. Түшүндүңбү? Мен мотор дегенде баштайсың. Э, даярсыңбы? Даярмын. Мотор. Жок, сен түшүнбөй калдың. Мотор деп айтпа. Мотор деп сен айтпайсың. Мен айтам. Түшүндүңбү? Э. Мотор. Мен айтпайм аны, муну айтат. Э, бала. Мотор деп сен айтпайсың, мен айтам. Мотор деп бул айтат деп дагы айтпайсың. Түшүндүңбү? Вообще айтпайсың. Мен айтам мотор деп. Мен режиссер. Мотор деп мен айтам. Сен сразу баштайсың. Түшүндүңбү? Туулган жылыңды, каярда туулдуң? Болду. Болду. Мотор. Мен вообще айтпайм мотор деп. Только ушул айтат. Мен только туулганым айтам сага. Баштачы болуп тур, башта. Туулганың башта. Мен Курбаналиев Тынар 1977 жылы Жалал-Абадта туулгам, арча бешик жан корушунда жашайм. Мен туулганда бир медсестра колунан түшүрүп жүргөндө врач айткан экен, а бул адам болбойт, бул өлүп калат деген экен. Эй врач, эгер көрсөң мына адам болуп калдым. Муну менен тартып беремиз. Стоп. Тартпа, стоп. Эй, жигит, бияка келсең. Сен түшүнбөй ал. Сен бул жердечи? Туулгандан кийин медсестра колунан түшүрүп ийгенин, анан кайра медсестра сени жерден алып, сенин башың менен эшикти ачканын кереги жок. Түшүндүңбү? Жок, врач көрүп отурган болсо мандраж болсун деп атам да. Адам болуп калыптыр деп. Жок, анын кереги жок, анын кереги жок. Сен мында. Ладно, аны жөнүнө койчу. Сен туулдуң, мына. Сен кайсы үйдө жашайсың? Ошо үйдөн чыгып келип, базардан лото сатып алганыңан баштайчы, аны туулганыңа рахмат, жөнүнө кой. Мына. Даярбы? Мотор. Мен Курбаналиев Тынар Арчыбешикте жашайм. Кимде ким угуп аткан болсо, мен эртең мененки саат 10:00 кечки саат 5:00 чейин үйдө болбойм. Кимде ким уурлук кабыл ала турган болсо, үйдө килейген экит бар. Жан башыңы жүрүп алат мына. Стоп. Стоп. Тартпа, стоп. Тынар. Айланайын Тынар.
Sen aytpa, kereги жок, үйүңдөгү сенин дөөтүң не кереги бар бир жерде? Сен түшүнсөң, итиң не кереги бар? Эми уурлар укпаса корксун деп атам, уурулга кирбей. Мародёрлор корксун деп атам, кой деп. Эй, сен кишин чарчат берип, кармач, кармач. Мындагыла. Э, өлтүрүп коём, карма, э. Мындагыла. Ончук мен да кара-кара айтылып. Э. Үзөтөйүн коём мал. Э, кой. Мындагыла. Болуптур, жөнүнө койч. Сен үйдөн чыгып эле жол менен келле базарга келчи, рахмат. Калган, э, түшүндүңбү? Түшүндүм. Башта. Мен Курбан Алиевдин ар чебешикте жашайм. Эртең менен үйдөн чыксам, э, жолдор оюлган, э, чыла көчөлөр, э, асфальт жок, өңгүл-дөңгүл, яма. Э, стоп. Балтыр келип түртүшүп коёюн деп түртсөм, тыгылып жана босчум бар го, лай чачырап, э, мого чейин. Бүт өлдү да, брат. Э, стоп. Э, сенин босчумун эмне кереги бар берди? Э, кандай баласың, э? Жолду айтып атпаймынбы, жолду? Э, туу, эчим жок. Чуңкур-чуңкур дейм, ошол азыркы жана Түлеевдин ордуна келген чоң угуп калса барып тегиздеп асфальттап коебу деп атам да, кичине уялып. Э, жолуң чуңкур-чуңкур эмне кереги бар берди? Кандай түшүнбөгөн эмес? Тегиздеп койсун деп атам аны чоңдор. Э, аны бөлөк бирөө айтат, аны бөлөк көрсөтүп тартып алып айтат, түшүндүңбү? Ошолор тартса чуңкур-чуңкур көчөдө жашай беребиз биз. Эй, сен деген лотан жөнүндө сүйлөсүң, токтот аны. Сен үйдөн чыгасың дагы сразу базарга келесиң, токтот аны, айтпагын. Давай, үйдөн чык, базарга жөнө, давай. Чык жөнө. Мен Курбан Алиевдин ар. Эртең менен үйдөн чыгып көчөгө чыксам асфальт түптүз. Тептегиз жол. Машиналар зуу-зуу өтөт. Мине эле Нарман Түлеев кайра өзү келип калган ордуна деп коём. Машинкага чыгып алып келет. Болду. Э, кандай айланайын, кандай эмесиң? Жолдун эмне кереги бар да мен? Э, жолдун айтып атасың бе? Тегизде отуз, эмнеге тегиз болуп калат? Эми силерге тегиз деп койсо да жакпайбы? Э, анын кереги жок дейм, анын кереги жок. Сен кандай эмесиң? Э, атың тыра, э, тыңар экенсиң сен. Кандай укпаган эмесиң сен? Э, чык үйдөн, э, мына кылчы. Вообще көчөгө сразу чык дагы базарга кир. Түшүндүң бе? Эмошо кант болсун эми, эмошо кант бол. Үйүңдүн эшигин ача калсаң эле базар болуп калып кирем. Э, өзүм, мен өзүм үч сотик жерим бар, каягыма чыгып эле базар алып. Үйдүн астында туалет жок, бирөө менен кирип чыгабызбы? Туалет курганга место жок. Базар каякта үйдө? Эй, ал монтаж кесип коём, сразу чыгасың базар. Түшүндүңбү? Мына ошо силер кесип отуруп үч сотик алып калдым эниге. Эй бала, укчу. Сразу базарга. Кимдики эле чоң болсо кесе берет экенсиңер силер. Эй бала, базарга киргенде оң жагында эмне сатат? Булбул эже бозо сатат. Эй, бозо сатпайт, булбул эжең. Ошо булбул эжеңдин ордунда лото сатат, билдиңби? Ал ордун эч ким бербейт ал. Жизим бербейт ал. Эй, ошо булбул эжеңдин болуптур. Булбул эжеңдин жанында эмне сатат? Жанында. Баласы жарма сатат. Нара аракта кочон деген досум бар, шортик сатат ошол жерде. Болуптур. Анда булбул эжеңдин тушунда, бияк тушунда лото сатат. Сен базарга киресиң дагы, бозоңду ичесиң дагы, бала ичкир. Түз базарга барасың дагы, соода кылып кайра айланып чыгып келатып лото сатып аласың. Түшүндүңбү? Мен базарга кирип кайра айланып келип отурбай эле ошо түз эле нарсестен чыгып кетип калам, мына өзүмдүн ишим кылып эле. Кайра айланып келип отурам аны. Пиширип койдум ага, бир кирген жерим менен кайра айланып келе берем мен. Болуптур, анда биз сүйлөшүп туруп булбул эжеңдин жанына лотону коюп койдук. Оң жакта. Оң жакта. Түшүндүңбү? Киресиң дагы, бозоңдон ичесиң дагы, ошол лотодон сатып аласың дагы, айтасың. Автобенз лотосун ойногула, уткула, во дейсиң. Болду, андан бөлөк эчтекенин кереги жок. Эртең менен мен туруп Ош базарга келип, кирип баратып, сиздин сурооңуз боюнча сол жакты кара деп калдыңыз. Сол жакты карасам дагы эле булбул эжем бозо сатып отурат. Сол жакты кара деп суранып атпайсызбы өзүңүз? Киргенден эле булбул эжең жанында бозодон кийин эле лото сатып атат. Биз ошол жерге сүйлөшүп коюп койдук. Түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Киресиң да бозо ичесиң да лото сатып аласың. Кандай эмесиң? Башта бол, кир. Мен эртең менен Ош базарына келип кирсем булбул эжем бозо сатып аткан экен, экичини бастырдым го жаныбар ошол жерден. Ичкен сонун турбайбы, ичиген кетип муңгайып алып, мантайып, кемпир кыял болуп базар аралап баратсам,
Лото сатып аттыр. Лотонун айылын эле ойносом машина утуп алдым. Силер дагы алгыла, уткула. Вай молодец! Мен тапкам да, мен. Мен молодец. Эй, жакшы болду. Эй. Мен тапкам. Эй. Мен тапкам. Молодец. Жакшы момент болду. Тарттыңбы? Жакшы момент болду. Мотор деген жоксуңар да. Тарткан жоксуңбу сен? Айтыңба моторду айткан десе болбойт сез. Кыйраттың, мен моторду дегенден сен мотор деп койбойсың мынаны. Мен мотор десем сен айтпай, мен айтам дедің ғой моторды. Жаратам бер қой десе болбай, мотор мотор деп оттың эле бир жолу мотор деп койсоң көріп кетесің сен. Моторды айтпа, моторды өзім айтам деп айтадың ғой қайда. Болды сен. Отырсы мына. Айтпай тартпайсың сен. Отырма әрге. Азыр сразу айтасың. Бозор моторың талғалай тиіп істеймін азыр. Бер қара. Кіресің дағы бозоңды шарт ішесің, тез тез. Бозоңды шарт ішесің, бір анда тұрып тұр, лота, лотаны сатып аласың. Бенс авто, бенс лотосын ойнағыла, уытқыла, во дейсің. Жаман зерігіп кеттім. Во дейсің, камераны қарап тұр, во дейсің, түсіндің ме? Тарты, ойу алам бір жерін қазір айтуға, ойу алам бір жерін. Баштадық, бол, мотор, тез. Мен ош базарға келіп, оң жақта қарасам, лотоны өтіп қана екен, алып тұрып ойнадым. Пфу, мына ұтасыңар, ештеңе шықпайды, ойнап.